Двойной выхлоптор менен, достор, эки жагында тең молодежный аппарат кылып жасап коюптур. 2017 жылы чыгарылган Chevrolet Malibu унаасы, 1.5 көлөмдө турбо бензин. Батыраак келебиз бияктарга. Так, жакы дөңгөлөктөрдө и заводской дискаларында бодикиттер каралган. Ички абалдары, достор, деревянный аквапринттер, иштери кенең, таза, лишний сызыктары жок. Алдыңкы абалдарын эми бир сире көрсөтүп өтөбүз. Алдыңкы жактары эми жакшы абалдарда. Память сидений, электропакет, деревянный аквапринттер, баскан чакырымы 140 000 көрсөтүп турат. Мультируль, круиз контроль, дистрониктери бар. Ички абалдары жакшы. Климат контроль двухзонный, обдув, подогрев сидений, автоматическая коробка передач, помощник при парковке и антизаностор каралган, достор. Ручник электрический, панорамная крышалары менен. 2017, 1.5 көлөмдө турбо бензин. И айтылыш баалары, достор, баасы 9500 АКШ доллары. Байланышып, унан бир сире текшерип, басып коесуңар. Ассаламу алейкум.